Туугандар, мынаны караңыздар. Мына айтып атат мына депутат. Дагы бир жолу айтып кетейин, мен айттым го, мурда күнү бизди ошол шашылыш түрдө улам чалып, ошол депутаттардын баары ошол өлкөнүн стабилдүүлүгү, өлкөнүн туруктуулугу үчүн мына Дом кинодо чогулуп атабыз деп эки үчөө чалып жибергенден мен баргам. Чындыгында бардым. Мен барганымды бардым деп эле айтам. Мен андай таануу, мындай эмеге, мага сапат туура келбейт. Бардым. Барсам, айтам, кирип барсам эле, ошол Өмүрбек Чиркешович Текебаев отуруптур, Жанар Акаев, мына Наталья Владимировна, Эмиль Токтошов, Бахадыр Сулаймановдор отурушуптур. Кирип барсам эле, кол кой деди, койдум. Карасам, ошо андан кийин кагазды алып алып карасам, башында төрт беш фамилияларды бир эле ручка менен жазышыптыр, бир эле колдорду коюшуптур. Баягы телефон менен сүйлөшүп, мен тиякта жүрөм, билесиңер да, акыркы шайлоодон улам бизде эл өкүлдөрүнүн баары өз округдарында иштеп жүрүшкөн, Бишкекке келе элек болчу. Анан аларды деле ушундай алдоо жол менен. Мен сурадым: «Эмнеге мындайсыңар?» — десем, «Мына Жанарды спикер коебуз, Бабановду премьер коебуз», — деди. «Эй, Бабановуңарды эл колдобойт го, элдин баары Бабанов кетсин деп атат. 2000 канчанчы жылда Бабановду аянттан баклажка менен кууп чыккан». Бабанов Кумтөрдү саткан да, туугандар, калыс болуп ачык эле айттым мен. Таратайлы, мына Садыр Жапаровго каршы чыгып атат. Десем, «Жок, Бабанов эртең деген Бишкекке 15 000 киши алып келет», — деди. Аянтка 15 000 киши алып келип туруп, Садыр Жапаровдорду сүрүп чыгарат. Көрдүңөрбү, мына мага айткан сөздөрү: «Сиз только колдоп коюңуз», — деди. Мен айттым: «Мен Достукка дагы барам», — дедим. Мына ушул айтканын тана турган болсо, Жанар менин алдыма келсин. Анан мен түшүндүм, булардын максаты эптеп эле бийликти алуу болгону үчүн ушундай башаламандыктан пайдаланып, жанагы ячейкадагы акчаларды алуу, туйтунуп калуу болуп атат. Себеби шайлоодо булар деген акча коротту да, ишенбегиле да, акча элди ала албай калдык депчи. Болбосо тетиги шаарлар, жолугушуулар, канча агитаторлор, эмне деген акча, ошонун баарын түшүнөсүңөр да. Анан акчабыз жок, биз мындай кылдык дегенге таптакыр ишенбегиле, таптакыр ишенбегиле. Урматтуу достор, мына көрүп атасыңарбы, мына Жанар Акаев, Эльвира Сурабалдиева, мынабу ким эле, Өмүрбек Бабановдор өздөрүнүн кызыкчылыгын козгоп атышат. Туугандар, булар эл саткандар булар. Өмүрбек Текебаев булар оңдосо, давно оңдомок, Садырга окшоп чыкмак давно эле. Калысча карайлы, мынаны тараткыла. Өзү эле айтып атат мына өздөрү.